Урматтуу жыйындын катышуучулары, Нурлан Тургунбекович, мынчалык ынтымагыбыз ыдыраган болсо, тарап эле кетпейлиби баарыбыз? Эмне кылабыз мындай кылып иштей албагандан кийин анда баардыгыбыз? Бул биринчи. Экинчи, Курманбек Зулушев жөнүндө сөз болуп калды. Жакшы жагын да айтып коеюн: элди аралап, тарыхта болбогон генпрокурор элдин бүт баарын аралап келди. А колунда иштеген миңдеген сотрудниктин ар биринин кандай, кимге, жаранга кандай мамиле кылышына туура, түздөн түз башкы прокурор жоопкерчиликтүү. Андыктан мына кечээки келип үч прокурор депутатты алып кеткендиги, бул туура эмес иш. Ушул жерде деле сурай турган нерсесин сураса болмок. Анан депутаттын да өзгөчө ар биринин статусу бар. Андыктан мындай бири бириңерге шоу дебестен, болгон реалдуулук жашоо менен иштешибиз керек, туугандар. Анан анча мынча мурдакы президенттердин аттары аталып кетип атат. Өзүңүз, Нурлан Тургунбекович, Ак-Сыр районунан болосуз. Ак-Сыр районунда алты кишинин өлүмүнө байланышкан окуялардын күнөөкөрү Аскар Акаевди актап салдык. Эмне үчүн анда Бакиевди алып келип, азыр как раз Атамбаев түрмөдө отурат, экөөнү очный ставка кылып териштирбейлиби 2010-жылдагы 98 кишинин өлүмүн? Эмне үчүн мындай тандалма, выборочный кылабыз мамилелерди? Аскар Акаевди актадыкпы, анда Бакиевди да алып келип актайлы, Атамбаевди да камактан чыгаралы. Бири бирин президенттерге баарына бирдей мамиле кылалы да. Бул бир. Экинчиси, урматтуу кесиптештер, шайланганыбызга эми эле бир жыл болду, алдыда дагы 4 жыл убакыт бар. Эл бизди карап турат, эл ишенич менен шайлаган баарыбызды. Андыктан ынтымакчылыкта бир жеңден кол чыгарып, жакшынакай иштесек, мамлекет өнүгүү жолуна түшөт, туугандар. Рахмат. Рахмат.